Assalamu alaikum, Ikhlas Media kanalının görücülörü. Bugün biz sizlerge Al-Rahiq siropu turalı söz kılmakçımız. Andemese biz menen çok olunuzlar. Videonu ayağına çeyin görünüz. Mümkün Al-Rahiq siropu sizin dağı deniz orunuzga paydası tiyip kalar. Andemese biz menen çok olunuzlar. Al-Rahiq siropu köptügen adamdardın жүрөгүн багындырган, жөтөлгө каршы натыйжалуу каражат. Жана мунун баары куру сөз эмес. Al-Rahiq siropу 100% табигый. Анын курамында жалпыз майы, ментал, кара зиренин даны, күнжүт майы бар. Al-Rahiq чоңдурга гана эмес, балдар дагы иче алат. Сиз балаңыздын ден соолугу үчүн таптакыр кабатыр болбоңуз. Анткени Al-Rahiqте эч кандай химиялык кошулмалар жок. Al-Rahiqти пайдалануу жолдору төмөндөгүчө. Иммунитетти бекемдөө үчүн пайдасы чоң. Ичүү жолу чоң аш кашык менен бир маал тамактан мурун ичүү керек. Суук тийип, сасык тумалап калган учурда тамактануудан жарым саат мурун бир аш кашыктан ичип алыңыз. Лимонду көбүрөөк жеңиз. Спорт менен машыгуу учурунда күнүгө көнүгүүдөн 1 саат мурун 2 аш кашык, андан кийин күч кубаттын көтөрүлүшүн дароо сезесиз. Аз кандуулукка каршы 1 аш кашыктан ар бир тамактануудан жарым саат мурун ошондой эле алма менен анарды көбүрөөк жешти сунуштайбыз. Ашкасандагы кислотносттун жогорлаган учурда аш кашыктан тамактануудан жарым саат мурун ошондой эле кийин майдаланган сабизди же алманы көп жөөнү сиздерге сунуштайбыз. Кан басым жогорлаган учурда ач карынга 1 аш кашык сарымсакты тамактан мурун 2 аш кашык Al-Rahiq менен кошо ичүү сунушталат. Остеопороз оорусу бул сөөктөрдөгү кальцийдин жоголушунан пайда болушу. Көбүнчө аялдарда болот. Бул биринчи кезекте менопаузанын башталышы менен түшүндүрүлөт. Бул мезгилде кальцийдин төмөндөшү, сөөктө кальций төмөндөп, натыйжада сөөктүн назик болуп, оңой бузулушуна жол ачылат. Остеопороздун алдын алуу үчүн күнүнө 2 жолу 1 стакан майсыз сүттү же айранды 1 аш кашык Al-Rahiq менен ичүү сунушталат. Импотенция учурунда ар бир тамактан алдын 1 аш кашык Al-Rahiq ичүү эң пайдалуу натыйжасын берет. Төрөттөн кийинки аялдар үчүн Al-Rahiqти күн сайын колдонуп, ар бир тамактан алдында 1 чай кашыктан ичсе, эненин сүтү көбөйүп, ага дагы кубатына кубат берип, күч берет. Тамекини таштай албай жүргөндөр үчүн Al-Rahiq майы тамекини таштоо үчүн эң жакшы ыкма. Күн сайын тамактанардан бир аз мурун 1 аш кашык Al-Rahiq ичүү эң мыкты натыйжасын берет. Чөтөлдү дарылоодо жана какырыктарды чыгаруучу касиетке ээ. Сасык тумалап калган учурда ангинага дагы аябай пайдалуу. Бронхит, астма менен ооругандар үчүн эң пайдалуу. Иммунитетти эң жогорку деңгээлде көтөрөт. Al-Rahiq сиропу чыгарган өлкө Бириккен Араб Эмираты, Дубайда чыгат экен. Жана дагы биздин Кыргызстандын өндүрүштүк чорнитимен өндүргөн фирмалар дагы чыгарып жатат. Seadan фирмасы. Бул фирманын Al-Rahiq дагы аябай пайдалуу. Себеби биз Ikhlas Media каналы сунуштап жаткан негизги дарылар тажрыйбадан өткөн дарыларды гана сунуштайбыз. Жана дагы Al-Rahiqти сактоо шарты +5 градуста
балдарга жеткиликтүү эмес жерди сактоо сунушталат. Курамын айтып өттүк. Курамында кара сейдине майы, ментол майы камтылган. Аль-Ракик сиропун сиздер аймактагы Кыргызстандагы ислами дүкөндөрдөн алсаңыздар болот. Жана аптекалардан да сурап көрүңүздөр. Жана сурап билүү үчүн төмөнкү описаниядагы WhatsApp номерге байланышсаңыздар болот. Биз экранга дагы WhatsApp номерди калтырабыз. Алуучулар ошол номерге байланышыңыздар. Сиз жөтөлдөн кутула албай жаткан болсоңуз, анда бул каражат сизге эң пайдалуу. Баардыгыңыздарга ден соолук жана бактылуу жашоо каалайбыз. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Жана дагы айтып кете турган нерсе, эгер бул видео сизге пайдасын берген болсо, видеого лайк басып, биздин каналга подписация болгонду унутпаңыздар. Баардыгыңыздарга ден соолук.